Кайрадан кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу биздин YouTube каналыбыз жана ошондой эле Facebook баракчабыздын көрөрмөндөрү, биздин окурмандар, кесиптештер, тилектештер. Кайрадан сиздер менен мынтип жүз көрүшүп, бүгүнкү вебинарыбызда кезигип атканыбыз үчүн аябай кубанычтабыз. Бүгүн мынакей дистанттык окуунун экинчи жумасынын дагы экинчи күнү башталып, аябай бир шыдыр жолго түшүп калгансыңды бул окутуунун формасы. Бирок ошол мезгил менен бизде ар кандай суроолор, талаптар пайда болот экен. Биз ошону эске алып, бүгүнкү вебинарыбыздын дагы темасын ошого ылайыктап түзгөнгө аракет кылганбыз. Бирок ошентсе дагы бүгүнкү темага кирбей жатып, мен кечээги биз Canva деген программа платформаны пайдаланып, биз ар кандай сабагыбызды же болбосо интернетке койгон маалыматыбызды шөкөттөөнү үйрөнгөнбүз. Ошол жакта биз сабактын соңуна, вебинардын соңунда адрестериңизди берип, жасаган эмгектериңиздерди биз жака жиберип коесуздарбы деп өтүнгөнбүз. Биз анда ошол маалыматтар менен бөлүшүп кетели. Мынакей эгер көрүнүп аткан болсо сиздерге мен так анда ал эмгектер менен тааныштырып өтсөм, мынакей бизден ошол Canva-дан кечээ күнү жасап жиберген бул Мурзаева Халида деген эжекебиз Ош шаарынан, мынакей Даңгурай Малина деп кыргызча орусча кылып эки сөздүк жасаган, аны сүрөт менен шөкөттөп. Ошондой эле андан кийинки айта турган болсок, сөздөрдү жана сөз айкаштарын эсиңерге туткула деп мынакей мисалдарды келтирген. Андан сырткары мынакей Айзат Шералиева деген дагы бир кесиптешибиз, ушул биздин медиа сабак долбоорунун активдүү катышуучусу, өзүнүн резюмесин жасап мына Canva'нын жардамында бизге жиберген. Бул кайра эле ошол Мурзаева Халида деген жекебиздин эмгектери, дарбыз. Мынакей бул биз байкаган келген адрес боюнча карасак, Айзат Шералиеванын дагы өзүнүн англис тили предметине байланышкан жасалган эмгектери. Мынакей бул кайра эле Мурзаева Халида. Ошондой эле мынакей кыргыз тили окуу жана тили жана окуу экинчи класстардын орус мектептери үчүн мынакей өзүнчө жасаган. Ошондой эле мынакей мектептин кайсы бир иш чарасына берилүүчү грамота же болбосо сыйлык баракчасын Айзат Шералиева деген биздин кесиптешибиз жасаптыр. Андан тышкары мынакей бул деле Айзат эжекебиздики, а бул болсо кайрадан Мурзаева Халид эжеке. Ошондой эле алыскы Кадамжай районунун Окуна мектебинин дагы информатик мугалими өзүнүн эмгегин жасап бизге жиберген. Андан сырткары бул жерде биздин медиа сабаттуулук боюнча лагерибиздин бүтүрүүчүсү Гүлзина Жунусова деген Ош шаарынын окуучусу, номер 16 мектептин мектебиндеги бир иш чаранын мынакей мынтип кулактандыруусун татынакай кылып медиа бурчу үчүн жасап биз менен бөлүшкөн. Андан сырткары мынакей Мырза жигит 2020 деген конкурс түрүндөгү иш чараны жарыя үчүн жасаган шөкөтү. Андан сырткары мынакей ошол эле Окуна мектебинен азыр биз айткан Ахматова Айнаш деген эжеке жиберген мынакей бир сүрөт тартуу сынагында окуучусуна бермекчи болгон грамотасын ошентип жасап. Андан сырткары мынакей Нургүл Тайыр кызы деген мугалимибиз жасап туруп, аны PDF-ке сактаган, мынакей өзүнүн ийгиликтерин бир барак менен сүрөттөп берген. Ошол негизинен биз эми кайрадан бүгүнкү темага келе турган болсок, биз анонсто белгилүү болгондой, биз жарыялаган анонсто азыркы учурда мугалимдердин эле эмес, окуучулардын дагы, ата энелердин дагы телефонуна түрдүү толгон токой маалыматтар келип, ушул дистанттык окуунун шартында телефондор аябай оорлошуп, иштөөнү кечеңдеттирип, ылдамдыкты пасайтып, ушундай бир жагдайларга туш келип жаткан учуру. Мына ушул учурда биз телефонду кантип ыңгайлуу пайдаланабыз, кантип ошол телефонду оорлотпогон шартта сапаттуу файлдарды сактап жүрө алабыз, кийин кайрадан иштетебиз. Бул боюнча биздин мурас фондунун түп
иштөөчүсү, жетекчиси, ошондой эле Кыргызстандагы санариптик сабаттуулук боюнча эң алдыңкы эксперттердин бири биздин агай Чоробек Садамбековду чакырганбыз. Чоробек агай, кош келипсиз. Барбаңыздар. Ага, барып алыңыз. Урматтуу биздин вебинардын катышуучулары. Мен өзүмдү тааныштырсам, Чоробек Садамбеков, эми эле тынчтык айткандай ушу санариптик технологиялар тармагында көп жылдан бери эмгектенип келатабыз. Негизги биздин ишибиз ушу интернет, мобилдик технологиялар тармагында кыргыз тилин өнүктүрүү да. Мен негизги айта турган оюм, сиздердин кандайдыр бир суроо талаптар болсо, ошолорго жооп бергенге аракет кылсам болот эле. Ошондуктан мен биринчи сурайт элем, биз былтыр өткөн, мурдагы жылдары өткөн менин тренингтеримде катышкандар барбы араңыздарда? Болсо мо комментарийге жоопторду жазып койсоңуздар жакшы болот эле да. Ошол биздин бүгүнкү анонсто бул Википедия жөнүндө сөз болду. Азыр мен экранды бөлүшүп баштайын. Так, кеттиби тынчтык? Ой, экраныңыз көрүнүп баштады, көрүндү. Баштай бериңиз. Жакшы, анда Википедия жөнүндө айта кетсем, Википедия бул негизи дүйнө жүзүндөгү эле эң окуучулар, мектеп мугалимдери деги эле баягы билим алабыз деп жүргөн кишилер эң көп кирген сайттардын бири. Бул дүйнөнүн дүйнөлүк деңгээлде биринчи эң көп колдонулган 8 сайттын бири болот. Кыргызстанда да дайым ушул эң көп колдонулган 10 сайттын бири болуп жүрөт. Албетте, ал жерде кыргыз тилиндеги эле Википедия эмес. Бизден көбүн эсе баягы орус тилдеги Википедияга кайрылышат, англис тил, түрк тилиндеги Википедияларга кайрылышат. Бул жерде баягы неме кандай десек, маалыматтык энциклопедиялык маанайдагы кыска нуска фактылар аябай көп жайгашкан. Биздин кыргыз Википедиясында бүгүнкү күндө 80 миң макала бар, андан кичине азыраак. Бул жерде кыргыз жазуучулары, кыргыздын адабияты, тарыхы, географиясы, биологиясы ушул сыяктуу көп жакшы маалыматтар бар. Ошондуктан Википедиядагы маалыматтарды дагы алып өзүңөрдүн окуучулар менен болгон иш аракетиңерди колдонсоңуздар болот деп ойлойм. Бирок бул жерде бир жакшы нерсе бар. Азыркы күндө баарыбыз үчүн бул маселе актуалдуу болуп жатат деп ойлойм. Википедия ачык энциклопедия болгондуктан ал жерге ар каалаган киши өзүнүн маалыматын кошо алат деген принцип болгондуктан ал жердеги маалыматка шыр эле ишенүү мүмкүн эмес. Ошол эле учурда мындай каалаган киши каалаган жаза берсе эле ал маалымат боло берет дегенди түшүндүрбөйт. Википедиянын да өзүнүн баягы принциптери бар. Ал жердеги кошулган маалымат кайсы булактан ушул маалыматты алып эмненин негизинде ушул маалыматты берип атат, ошолорду өзү тактап кетиши керек. Андан сырткары ошол алып аткан өзүнүн булагына автордук укуктар маселеси дагы баягы ачык чечилген болуш керек да. Ошол маалыматты колдонууга уруксат берилгенби, берилген эмеспи, ушундай маалыматтарды такташы керек. Ошондуктан жерге киргизилген маалыматтын баары бир четинен ооба каалаган киши маалымат кошот деп айта алабыз. Ошол эле учурда эгер ал ушул Википедиянын эң жөнөкөй эле принциптерине туура келбесе ал макалаларды жерден ал маалыматтар бир жерден алынып тышталат дагы. Ошо менен Википедия бул ачык энциклопедиянын тактыгы арта берет. Эми жалпыга белгилүү болгон фактылар бар. Википедияны дүйнөдөгү эң чоң энциклопедиялар менен салыштырганда бул эми англис тилиндеги Википедия жөнүндө айтылат. Анын тактыгы андан да так болуп чыгат да. Бул жерде мисалы үчүн биз мына соңку өзгөрүүлөр деген бөлүмүнө кирсек, биздин кыргыз Википедиясында
эмне иш чаралар болуп атат, ким эмнен оңдоду, толуктады, кандай өзгөртүүлөр болду ошолорду көрүп тура алабыз. Анан ошондон жанагы бизде пайда болуп калып аткан акыркы күндөрү, мисалы үчүн бирөө жөндөгү маалыматка кимдир бирөөлөр мындай туура эмес маалымат кошуп, оңдоп кеткен болсо, аларды биз көрүп, кайра артыкка кайтарып коюу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Сондуктан мен силерге айтат элем, кыргыз Википедиясындагы көп колдонсоңуздар болот, бирок биз жанагы айтып жүргөндөй сынчыл ой жүгүртүү деген азыр аябай актуалдуу болуп атат. Ошондуктан жөндөгү маалыматтарды алып колдонсоңуздар болот, бирок шыр эле ишене бербеш керек экенин эсиңиздерден чыгарбасаңыздар. Андан сырткары мен айта кетейин деген дагы бир нерсе, бир билим булагы, бул OrfoKG деген биздин сайтыбыз бар. Мен азыр бөлүшүп коеюн, тынчтык сен ары бөлүшүп коесуң да. OrfoKG бул кыргыз тилинин морфологиясына арналган сайт. Мисалы үчүн кайсы бир сөздү алып аны талдап бер десек, аны мындай кылып талдап берет, э? Жөндөп берет, жекелик түрүндө, көптүк түрүндө кандай болот, таандык категориялар боюнча кандай болот, ушундай. Андан сырткары бул жерде эрежелер боюнча, анан морфологияга байланыштуу ар кандай китептер, макалалардын жыйынтылары бар. Ошондуктан кыргыз тили эжелери өзгөчө баягы морфология актуалдуу болгон класстарда ушуну колдонсоңуздар да болот. Бул дагы биздин бир сайтыбыз. Андан тышкары да биз иш алып барып келаткан бир сайт бул эл сөздүк, кыргыз тилинин онлайн котормочусу жана сөздүгү. Ага көп токтолбой эле коеюн. Эгер кайсы бир сөздөрдүн өзгөчө мына кыргыз фразеологизмдери боюнча, бизде өткөндө фразеологизмдер сөздүгүн коштук же сөздөрдүн аныктамалары керек болсо, аларды да ушул жерден таап алсак болот да. Ошондуктан мында сунушту айтып элем, мисалы үчүн мына мындай фразеологизмдер: жыландай ышкыруу, жылан сыйпагандай, жыландын уюгуна тийүү деп, ушулардын аныктамаларын таап алып, жана кыргыз тилинен орус, англис, түрк тилдерине кайра алардан бери которуп алсак болот. Биженге ошондой эле Google Translate'тин котормочусу интеграцияланган. Google Translate'ке кирбей эле, биженден эле которуп, тиги сөздүктөгү сөздөр менен салыштырып алсаңыздар болот. Андан сырткары так. Биздин негизги сайтыбыз бүгүнкү күндө аябай актуалдуу болуп аткан жана окуучулар өздөрүн керектүү окуу китептердин электрондук версиясын ушу биздин KG сайтыбыздан жүктөп алса болот. Бул жерде мектеп окуу китептеринен тышкары баягы көркөм адабият бар, Сынган Кылыч, Алыкул Осмонов, андан сырткары жанагы кыргыз тили боюнча кыргыз фольклор боюнча эпостор, дастандар, видеолор, мына эмелеке айтып аткан биз өзүбүз сөз кылып жүргөн нерселер азыр көрөбүз. Ошо санариптик сабаттуулукту арттыруу боюнча биз баягы тренингтерден өткөн нерселерди, өзүбүзгө келип түшкөн суроолорду ушундай кыска нуска роликтерди кылып жасаганбыз, 1 минут, 3 мүнөттү кылып өзүңүздөргө керектүүлөрүн көрүп мындай бир нерселерди үйрөнүп алсаңыздар болот деп ойлойм. Аудио китептер бар, кайра эле мына бизде аябай популярдуу болуп атат акыркы күндөр бул аудио жомоктор, Мукай Элебаевдин Узак жолу, Болуш Мадазимовдун күйлөрү, ушул сыяктуу нерселердин баары бар. Макул, анда азыр биз бүгүн сөз кыла турган так суроолор түштүбү, карап коеюн.
Кечиресиз Чорой агай, бул жакта көбүнчө ийгилик каалагандай бир комментарийлер келип жатат. Биз ага чейин ушул биз жогоруда сөз кылганча телефонду оорлоштурбай пайдалануу боюнча баштай берсеңиз болот. Ошого өтөлү. Азыр мен бул видеонун да шилтемесин бөлүшүп коёюн. Азыр мен видеону ойнотоюн. Анан ошол видео ойноп атканда бир аталык комментарий бере кетейин. Эң биринчи эле бул антивирустарды пайдалангыла дейбиз. Негизи Android телефондордо вирустар көп болбойт, бирок кээде болот. Өзгөчө жана реклама көрсөтүп, силердин телефонду баягы рекламная накрутка кылганга пайдаланган вирустар болот. Ошолордон сактаныш үчүн антивирустарды пайдалансак болот. Жөнүндө мына биз келтирдик. Доктор Веб АВГ антивирус. Эң негизги айтып кете турган нерсе, мен дайым айтып жүрөм, ушул антивирустардын free, бесплатный деген версиясын колдонсоңуздар да, анткени аны орноткондон кийин көбүн эсе баягы про версияга өткөнгө алар силерди үндөйт. Анан ошол рекламага чалынып про версиясына өтүп алабыз. 30 күн там 40 күн бекер колдонгонго берилген үчүн. Анан кийин анан акча сураганда мен жаңырта албайм дегенде базасы жаңырбай калат дагы, анан ошо менен көп жакшы колдонулбай калат. Менин сунушум антивирустарды колдонсоңуздар бекерин колдонуңуздар. Окей, эң негизги нерсе жеке маалыматтарыңыздар, өзүңүздүн сүрөттөр, видеолор, балдар менен болгон кандайдыр бир аудио жаздыруулар, калганын баарын таап аласыздар. Ошолорду жоготпош үчүн телефонду кандай кылсак болот? Бул телефондогу маалыматтарды булуттук серверлерде сактоо, ал жөнүндө дагы сөз кылабыз. Анан телефонду коопсуз кылыш үчүн алды анын аккаунтун өзүнүн коопсуздугун камсыз кылыш керек, эмелек айтып аткан булуттук технологиялар ошол өзүңүздүн телефонуңуздагы маалыматтарды, мисалы үчүн Google Drive, там Dropbox, OneDrive деген булуттагы серверлерге сактасаңыз болот. Анын жакшы жери эмне дегенде, сиз бир эле маалыматты телефонуңуздагы, үйдөгү компьютериңизден дагы башка жерден болсо да жетип көрө аласыз. Биринчиден, экинчиден жанагы телефонуңузда мына азыр күнүгө сабак жаздырып, видеолоп, аудио болуп балдарга жөнөтүп аткан болсоңуз, канча класска сабак берсеңиз, анан кийин анын баары толот, телефонуңузда орун калбай калышы мүмкүн. Каякка сактайм дегенде менин сунушум ушул булуттагы бэкап, баягы көчүрмө кылып, сиздин видеолоруңуз, жеке маалыматыңыз жоголуп кетпегендей кылып сактап туруучу ушундай серверлерге сакташ керек да. Ушундай артыкчылыгы бар, анткени сиз телефонуңузду жоготуп алган күндө дагы сиздин видеолор серверлерде сакталуу боюнча калат. Окей, азыр күнүгө өзгөчө жанагы балдардан жооптор келип, аябай көп жооптор келип, анын баарын каякка батырарыңызды билбей калган болсоңуз, анда аны тазалап коюп турсак болот. Көбүнчө телефондордун өзүнүн баягы ичинде орнотулган тазалагычтары бар. Алар жетиштүү болсо жакшы, жетишсиз болсо мен мына өзүм колдонуп жүргөн CCleaner деген дагы бир атайын тазалагыч бар. Бул программанын ошол смартфондор үчүн, компьютер үчүн дагы программалары бар. Аны сиз режимге коюп койсоңуз, эки күндө бир же бирде маашта бир айда бир өзү кирип орун калбай калганда тазалап, кайсы папкаларды тазалап туруш керек экенин көрсөтүп койсоңуз, ошолордун баарын тазалап коюп турат. Ошо менен азыр смартфон баягы неме да сактагычында орун канчалык аз калса, телефон баягы эс тутум күчүнө жетишпей начарыраак иштей баштайт да. Анан бул көп немелер кештерге толуп калат, ошон менен телефон жайлайт. Ошондуктан сунушум азыркыдай өзгөчө баягы телефонду күнүгө аябай жигерди колдонуп атканда ушул аны улам тазалап, керексиз файл мусорларды тыштап тазалап турган абдан керектүү да.
Окей, анан телефон мен түшүнүп атам, сиздердин айрымдарыңыз үчүн мунун баары белгилүү, кызыгы жок болушу мүмкүн, бирок ошол эле учурда мен тренинг өткөндө дайым көрүп жүрөм да, эң жөнөкөй нерселерди билбеген ага эжелер бар. Мисалы үчүн ошол жана WhatsApp'тан келип түшкөн видеолорду мен кийин каянан таап алсам болот дегенде, ошондо файлдын менеджерлери бар, файл менеджер деп коёт. Ошолордун бири мен өзүм колдонуп жүргөн. Эми мындай да, мен өзүм колдонуп жүргөндөрдү сунуштайм, бирок ошон менен чектелет дегенди түшүндүрбөйт. Мындан башкалары да бар, өзүңүзгө жаккандарын колдонсоңуз болот, кайрылып айта карам. Бул жана колдонмолордун бекер акысыз колдонуучу варианттары эми 99.9% учурда биздин күнүмдүк керегибизге керек болгон нерсенин баарын камтый алат да. Ошол жана бул файл менеджер сиздин смартфонуңузга түшкөн файлдарды издеп таап, кереги жокторун жок кылып, керектүүлөрүн керектүү жерге чогултуп, көчүрүп, топтогонго жардам берүүчү атайын программа. Бул жанагы биз кадимки эле компьютерде иштегендеги неме интернет файл эксплорер да. Ошол эле нерсе смартфондор үчүн жазылган да. Аябай жакшы нерсе, мен да ушуну дагы орнотуп алганды, файл менеджердин бирин орнотуп алууну сунуштайм. Эгер туура көрсөңүз, могу ES файл эксплорер деген бар. Мен көп жылдан бери колдонам, жакшы менеджер. Окей, анан эгер сиз издеп баштаганда колдонмолор Google Market'тен орнотсок болот, бирок ошол эле учурда баягы реклама аркылуу сиздерди бөлөк сайттарга да чакырып ошол жактан орнотуп алгыла дейт. Менин сунушум андай сайттарды колдонбой, мүмкүн болушунча андай программа смартфон үчүн программанын барын ушу Google Market'тен гана колдонуп орнотуп колдонуш керек. Google Market жөнүндө сөз кылганда кайра эле жана телефонуңуздун аккаунту бар. Биз тренинг өткөндө дайым ушул чоң маселе болот. Сиздин телефонуңуз, сиздин өзүңүздүн аккаунтуңузга, жана өзүңүздүн эсебиңизге байланган болуп, ошону сиз өзүңүз толугу менен башкарганда телефонуңуздун программаларын толук кандуу жакшы башкара аласыз да. Ошондуктан Google Market'тен кирип бирдеме орнотом десеңиз, жана Google аккаунт жөнүндө сөз маселе пайда болот. Аны кантип орнотуп алып, кантип колдоном десеңиз, биздин аккаунттар жөнүндө да ушундай видеобуз бар, ошол жөнүндөн кирип көрсөңүздөр болот. Окей, андан башка дагы бир сунуш, бул колдонмолорду жаңыртып тургула деп айтабыз. Мисалы үчүн мындай болуп калат да, эгер WhatsApp'та деле кээде акыркы учурда жетиштүү болуп аткан функциялар кээ телефондордо жок болуп чыгат. Аны эмнеге деп карасаң, ошол WhatsApp колдонмо Google Play Market'тен жаңыртылган эмес болот да, эски версиясы болот. Аны ошон үчүн бардык мүмкүнчүлүктөр жетиштүү болсун үчүн биринчиден, экинчиден ошол программаларда кандайдыр бир мүчүлүштүктөр болуп жана коопсуздук маселелери пайда болот, ошолорду жок кылыш үчүн колдон келишинче телефонуңуздун ичиндеги колдонмолордун баарын жаңыртып, акыркы версиясын колдонуп туруңуздар да. Муну деле эгер телефонуңуз автоматтык түрдө жаңыртпай аткан болсо, Play Market'ке мисалы үчүн кирип, эгер сиз Play Market'ке кирсеңиз, сиздин телефонуңузга кандай колдонмолор орнотулган, ошолордун тизмеси чыгат, алардын кайсыларын жаңыртыш керек, алардын тизмеси чыгат. Ошол жаңыртуу керек болгон колдонмолорду алып жаңыртып алсаңыз болот да. Ал деле ушул Play Market'тен, Play Market'ке киргенден сиздин телефонуңузга орнотулган колдонмолордун тизмеси көрсөтүлөт. Ошол колдонмо тизмедеги алып жаңыртсаңыз болот да. Окей, бул биздин биринчи айта турган видеобуз эле. Андан сырткары биз дагы эмнени айта алды дедик эле.
Демеге Google Drive-ка токтоло кетели дегенбиз. Google Drive-ка токтолуу неси менен жакшы? Анткени аженде так, окей. Файлдарыңыз жоголбойт. Өзгөчө мына азыр көп видеолорду жаздырып, анан кийин ошол эле видеолорду, ошол эле аудиолорду кайра дагы башка класстар үчүн өтүп, балким эмки жылы өтүп дагы толуктап жаңыртып колдонуш керек болгондо, ошонун баарын телефонуңузга сактай берсеңиз деле болот, бирок бир чети телефонуңуз толуп кетет. Экинчи чети телефонуңузду жоготуп же бир жери иштебей калса, керектүү файлыңыздын баары жоголот. Анан мен билем, мен деле өз межелерим бар. Маалыматты аябай керектүү, аябай кыйналып жасаган маалыматты аябай бир арзан, бир 10 жыл болуп калган флешкага жаздырып алышат да. Анан айтам, ай эже, ушул караңызчы, канча жылдан бери кылган эмгегиңиздин баарын ушул такыр ишенимсиз бир флешкага жазып аласыз. Анан флешкаңызды жоготуп ийсеңиз, вирус кирип кетсе же эртең иштебей калса эмне кыласыз десем, ай дейт, ушундай болгон дейт. Анан ушундай кылып файлдарды жоготпош үчүн эмне кылыш керек? Ушул булуттарда, эми булуттук технология деген бул интернетте турган чоң-чоң компаниялардын серверлери бар. Алар ошо өздөрүнүн кардарлары ушул керектүү файлдарын ошо сакташ үчүн атайын кызмат көрсөтүшөт да. Аженге сактагандын жакшы жактары бар, ошолор жөнүндө азыр немеден бул видеодон көрүп сөз кылалы. Менин сунушум ошол файлдар көп болуп аткандыктан булуттук технологияларды көбүрөөк колдонуңуз. Эң эле оңой сиздин телефонуңузга баягы орнотулуп турган нерсе көбүн учурда, эгер жана Google аккаунтуңуз бар болсо, бул Google Drive же орусчасында Google Disk деген болот. Ошону алсаңыз сизге 15 гигабайт бекер орун берилет. Азырынча эми 15 гигабайтты толтуруш деле бир топ эле көп маалымат болот. Менимче ал баштаганга жетиштүү да. Азыр көрөлү. Окей, синхрондошуп турат. Синхрондошу дегенди кичине түшүндүрө кетиш керек болуш керек. Мисалы үчүн сиз үйүңүздөн иштеп койгон файлыңызды эгер үйүңүздөгү компьютерде мисалы үчүн ошол Google Disk орнотулган болсо, сиз иштеп койгондон кийин ал файл булутка өзү акыркы версиясын чыгарып коет. Эртең сиз жумушка келип же болбосо жолдо баратып жанагы керектүү видеону смартфонуңуздан туташып туруп эле өзүңүзгө кайра жүктөп алсаңыз, колдонсоңуз болот, же болбосо ошол акыркы версиясын шилтеме аркылуу эле окуучулар менен бөлүшүп койсоңуз болот. Мен мындай деп айткым келет эле да. Мисалы үчүн сиз азыр бир видео жасагандан кийин аны кайра-кайра WhatsApp аркылуу өзүңүз жөнөтүп отурбай, аны Google Drive-ка жүктөп коесуз. Жүктөп койгондон кийин аны бөлүшүү деген чыгат. Мына азыр көрсөтөйүн мисалы үчүн. Мисалы үчүн бул документти ачып көрөлү. Бизде вот настройки доступа деп чыгып калат. Ачкандан кийин аны басып туруп копировать ссылку общего доступа десек, бул шилтемеси бар кишинин баарына сиздин файлыңыз жеткиликтүү болуп калат. Ошону көчүрүп аласыз дагы WhatsApp'ка баягы шилтемесин эле салып коесуз. Аны болсо сиздин окуучулар өздөрү сиздин тиги немеден жүктөп алышат, Google Drive-ыңыздан. Ошондуктан эгер азыркы учурда сиздин телефонуңузда неме жок болуп калса, интернет жок болуп үзүлүп кетсе дагы, балдар өздөрүнүн интернети менен тиги булуттан өздөрү көчүрүп ала берет. Бул бир чети жакшы. Экинчи чети, сиз
кайра-кайра улам бир класска, мисалы үчүн 20 мегабайттык, 30 мегабайттык видеону кайра-кайра жөнөтүп, өзүңүздүн трафигиңизди да кура албайсыз да. Ошол жагы да бар. Ошону да ойлонсок болот да. Документтер менен иштей турганда бекер программдар Google Drive'тын ичинде, ошо Google Disk'тын ичинде берилет. Бул жанагы биз кадимки колдонуп үйрөнүп калган эле Microsoft Office'тин Word, Excel, берки презентация жасаган PowerPoint сыяктуу программалардын мындай альтернативалары бар. Мен өзүм колдонуп жүрөм. Мен силерге айта алам, эгер өтө эле чоң документ болбосо, мисалы үчүн бир 100 парактык документ болуп, ошону ары бери иштетиш керек болуп кыйынчылык туудурбаса эле, майда чүйдө документтерге, мисалы үчүн Google Docs кыргыз тилинде документ жазып, кыргыз тилинде аны баягы оңдогонго берки Microsoft Word'ко караганда да абдан ыңгайлуу да, анткени мунун баягы биз баарыбыз жакшы көрүп үйрөнүп калган Т9 эмеси бар, жардамчысы бар, сиз сөздү терип келатканда эле аны өзү сунуштап, туура варианттарын сунуштап турат да, сиз аны өзүңүз ылдам үйрөтүп алсаңыз болот. Анан жанагы антип бир күнү офис жок деп мен тиги Word'ум иштебей калдып, эч кимге жалдырабайсыз. Ошондуктан сунушум ушул булуттук технологияларды колдонуу, анын ичинде ушундай бекер мүмкүнчүлүк берип аткан нерселерди колдонгон жакшы да. Анын үстүнө сиз тиги неме менен смартфонуңуз менен эмете албайсыз да, мисалы үчүн мураки Microsoft Office'тин программаларын смартфонго жүктөгөн негизи оор эле болуп калат да, иштегени кичине жайыраак болуп калат. Андан көрө бул Google'дун мураки Google'дун эмеси да, кызматтары ушуларды колдонгон негизи жеңилирээк, телефондон иштегенге көбүрөөк жакшыраак ыңгайлашкан да. Ошо менен жанагы антип эч кимге жалдырап ура болбойсуз. Ушул эле программаларды смартфондон дагы, компьютерден дагы колдонсоңуз болот. Тигини орнотуп берип койчу, анан иштебей калды, эч кимге жалдырбайсыз, дайым жеткиликтүү болот. Анан айтылып жүргөн бир нерсе бар, бул документтер интернет жок болсо жеткиликсиз болуп калат деген. Жок, андай эмес. Бул документтерди сиз керектүү документти өзүңүзгө офлайн жеткиликтүү кылып алсаңыз болот. Мисалы үчүн мына керектүү документти же качать этип аласыз, же болбосо включить офлайн доступ деп коесуз. Ошо менен баягы интернет жокто да документ сизге жеткиликтүү болот. Сиз мисалы үчүн үйдөгү смартфонуңуздан же ноутбуктан иштеп аны өзгөртүп кое бересиз, интернет жок болсо деле. Анан кийин интернетке кошулганда сиздин смартфондогу документтин акыркы версиясы тиги булутка барып аяктагы документ менен жана айткандай синхрондошуп ошо жака өзү кошулуп калат да. Ушундай жакшы жактары бар да. Окей, Google Photos ошол эле Google Drive'тын дагы бир кошумча нерсеси, кызматы аябай сунуштайм, анткени жанагы биз күнүгө тартып аткан фотолорду альбом кылып өзүнчө сактап, аларды жанагы социалдык желилерде бөлүшүш үчүн баягы жакшыртып, түсүн келтирип, контрасттарын келтиргенге аябай сонун программа да. Бул дагы өзүнчө бош орун берет. Бекер эң негизгиси телефонуңузда сүрөттөрдү тарткан сайын баары автоматтык түрдө өзү немеге булутка сакталып, ошол жакта сакталып турат. Бул дагы сиздин Google аккаунтуңуз менен байланыштуу болот. Ошондуктан телефонуңуз жоголуп кетсе, кийин Google аккаунтуңуз менен интернеттен кирип сүрөттөрүңүздүн баарын көчүрүп алсаңыз болот да. Эми эле айткандай, Google Drive бул баягы смартфондон колдонгонго аябай ыңгайлуу, ылдамы. Бирок сиз компьютерден иштеп көнгөн болсоңуз, балким сизге OneDrive кызыгыраак болушу мүмкүн. OneDrive бул Microsoft'тун кызматы. Берки Google Drive диск сыяктуу эле бул деле 15 гигабайт диск сактоочу орун бекер берет. Андан сырткары iCloud, Dropbox дегендер бар. Сизге эмнеси ылайык болсо, ошолорду колдоно берсеңиз болот да.
Ушундай. Тынчтайт. Алло, тынчтык. Мен бул жактамын. Мен негизи айтар сөздөрүмдү айтып бүттүм. Так, скринди токтотуп коюн, э? Эгер токтотпой турсак деле ушулга байланыштуу бир суроо бар экен да, мени угутасың. Угутам. Жакта бир OSP деген көрөрмөн Google Disk 15 гигабайт менен чектелет экен, андан башка да сактоо жолу барбы дейт. Мындай. 15 гиг сыяктуу. Окей, 15 гиг жетпей калса, андан немерегин алса болот, үстүнө кошуп акча төлөпчү. Эгер такыр эле акча төлөбөйт элем, мага негизгиси эң негизгиси бекер болуш керек десе, андай дисктер да бар да, мен көчөлө карап аттым эле, эгер эстесем анан чатка салып ийин азыр эмес, э? Калп айтпасам 300 гигабайт бекер берген дисктер бар да. Абдан жакшы экен, бул маалыматты кийин сөзсүз сиз бизге билдирсеңиз, биз көрөрмөндөрүбүзгө билдирип койсок аябай керек болчу да экен да. Анан кийинки дагы бир суроо Google Contacts, ушундай эле Google Contacts жөнүндө айтып кетесизби? Анткени телефонуңуз жоголсо байланыш номерлерди ошол аркылуу калыбына келтирүү оңой эмеспи дейт. Ооба, оңой. Кайра эле Google Contacts, бул деле жанагы эң негизги Google аккаунтуңуздарга байланыштуу болот да, э? Google аккаунтка байлап койсоңуз Google контакттарыңызды, андан кийин телефонуңуз жоголуп кеткен күндө деле Google контакттарыңыз компьютер аркылуу киресизби, кандай кирсеңиз дайым жеткиликтүү болот. Ошондуктан иштеп баштаганда эң негизги, наверное, азыр аккаунт жөнүндө видеону да көрүп койсок туура болот окшойт, э? Ооба, көрсөтүп койсоңуз жакшы болот. Так, аккаунт жөнүндө видеосу табылбайм дейт го. Азыр карай коеюн. Так, окей. Google Contacts. Азыр бир жерден көрсөтүп коеюн анда. Интернетке кирип, смартфон болобу, компьютер болобу, Google аккаунт деп жазсаңыз, ошол сизге байланыштуу мына бир жерде аккаунтуңуздун баракчасы ачылат. Ошол жерге кирип, сиздин Google аккаунтуңузга кандай маалыматтар байланышкан, ошонун баарын көрүп, алардын баарын өзгөртө аласыз да. Окей. Ошондон баарын көрүп жана Google контакттарда ушактан өзгөртө аласыз. Ошол кайра эле жанагы сөз, э? Сөзсүз түрдө эгер смартфонду эми эгер болбой калдыбы да, эми смартфонду жигердүү пайдалануу убактысы келди окуу процессинде. Мен тренингтерден билем, биздин тренингтерге келген агай эжелердин 70-80% Google аккаунт экени чоң маселе, аны кантип башкарат аябай чоң маселе болот да. Ошондуктан менин сунушум ушул Google аккаунтуңузга, телефонуңузду башкарып турган аккаунтка сөзсүз көңүл бөлүп, смартфондогу мындайча айтканда кесиптик ишмердигиңизди ошондон баштаганыңыз оң да. Анткени мына бир жерде суроолордо жазып аткандай, жанагы кийин сиз файлдарды сактаган дискиңиз болобу, байланыштарыңызды башкарган Google контакт болобу, же болбосо сүрөттөрүңүздү сактаган фото болобу, баары ошол сиздин аккаунтка байланыштуу болот. Азыр ошол Google аккаунт жөнүндө кичинекей бир видеосту көрүп коелу анда, э? Окей, сиздин аккаунт, телефонго байланган аккаунттун паролун, сыр сөзүн билген киши
сиздин смартфонуңузду толук башкара алат, э? Ал киши жанагы деп интернет аркылуу сиздин Google аккаунтка кирип, сиз ал смартфон менен кимге чалып атасыз, каяка барып атасыз, эмнелерди издеп атасыз, ким менен жазылышып, кайсы программаларды колдонуп атасыз, баарын көрө алат да. Ошол, ошондуктан эгер ал мисалы үчүн Google дискке WhatsApp мисалы үчүн өзүнүн жана көчүрмөсүн сактайт да. Эгер WhatsAppыңыз жоголуп кетсе, телефонуңуз анан кийин анын баягы көчүрмөсүн кайра ордуна калтырып, калыбына келтириш үчүн чаттардын баарын анын көчүрмөсүн ошол Google дискке, азыр ушундай өзүнүн немеси жөндөөлөрү бар, ошол жака сактап койгон болот да, аларыңызга чейин жеткенге мүмкүнчүлүгү бар. Ошон үчүн аккаунтка сөзсүз көңүл буруңуз. Окей, мен мунун баарын баягы айта берип көнүп калгандыктан видеодон биринчи айтып жатам да. Так, галереядагы сүрөттөрдү Google фотого кантип көчүрөт, көрсөтүп берсеңиз дейт. Мен эми телефонуман чыгып аткан болсом жакшы болмок. Аженда мындай да, кыскасында айтканда, биринчи Google фотосту Play Market'ке кирип жүктөп аласыз. Жүктөп алгандан кийин ал сиз аны орнотуп атканда эле өзү сурайт. Кайсыл папкаларды ал өзү сиздин телефонуңуздагы сүрөттөрдү көрүүгө уруксат сурайт. Уруксатты бергенден кийин ал айтат, кайсы папкаларды сөзсүз тияка көчүрүп коюп турайын деп анан өзү сунуштайт. Ошондо сиз аларды карап чыгып, сиз каалаган папканын баары белгилендиби же белгиленген жокпу, ошолорго көңүл салып анан камерага тартылып аткан сүрөттүн баары тияка автоматтык түрдө бэкап болуп турсун деп сурайт. Ошого макул деп коесуз и ошо менен ал өзү ошону ар жака алып жүктөй берет да. Мындайча айтканда Google фотоско мүмкүн болушунча кененирээк уруксаттарды берип койсоңуз башында, кийин акырын үйрөнгөндөн кийин эмнесин кайра чектеп коесуз, өзүңүз билип ошого жараша чектей берсеңиз болот да. Эң негизгиси аны жүктөп алып, орнотуп немелерин берип кой, уруксаттарды берип коюшуңуз керек. Мен азыр телефон жок, көрсөтө албайм да. Так. Анда бир аз убактыбыз соңуна келип жатат. Дагы бир акыркы суроолорго кезек берип коелу. Бул жерде YouTube'та кыргызча жогоруда айтып жаткандарыңыз боюнча видеолоруңуз барбы дейт. Мүмкүн болсо видео сабак түрүндө жөнөтүп кое аласыз дейт. Бирок бул видео сабак түрүндө жөнөтүп кое аласыз деп бүгүнкү эфирде айтып жатат окшойт. Бул эфир сактылат, ушул эле шилтеме менен кирип кайталап көрсөңүз болот. Бирок сиз Чөрөбек агай, сиз могу YouTube'та кыргызча жогорудагы айтып жаткандарыңыз боюнча видеолоруңуз барбы деген суроого жооп берип койсоңуз. Мен азыр чатка жөнөтүп койдум. Бул жана биздин сайтта ушул видеонун баары өзүнчө бир папкада сакталуу. Жана аккаунттан баштап бул булуттагы технологиялар ошонун баарын ар бирин көрүп чыксаңыздар болот. Мен мына азыр бөлүштүк, э? Бөлүштүк. Ушундан көрө берсеңиздер болот да. Андан сырткары айта кетейин, мен дайым эле жооп бере албайм. Бирок эгер ушул сабак өтүү боюнча кандайдыр бир суроолор болсо, Facebook'тагы мессенджерге жазсаңыздар, мен жооп бергенге аракет кылам. Же болбосо биздин кейжи сайтта жанагы WhatsApp телефон байланып турат. Ошол жака жазсаңар, биз эми ошол замат жооп бербесек да, мүмкүнчүлүк болгондо жооп бергенге аракет кылабыз. Анан мен эми эки убада кылган дисктин, э, булуттагы дисктин азыр немесин таап, бул чатка салып коем. Рахмат, ушул жерден дагы кошумчалай кетели, сиздер эгер Чөрөбек агайды издейм десеңиздер, Facebook'а кирип Чөрөбек Саадамбек деп издетсеңиздер, байланыш куруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болосуздар. Чөрөбек агай, анда сиздин келип бергениңиз үчүн рахмат айталы. Биз сиздин дагы бир кошумчалай турган бир жыйынтыктоочу сөзүңүз барбы? Сөзүмдү негизи айттым. Мен дагы бир нерсени айта кетейин дегем, жана тренингдерге катышкандар билет. Менин оюм мындай да, бизде ар бир мектеп жогорку ылдамдыктагы интернет менен байланышат
деген министрликтин жобосу бар. Быйыл 50 миллион сом бөлүнгөн. Мен эсептеп көрсөм, ар бир мектепке айына 2000 сом чыгат экен да. 2000 сомдук интернет бир айда бул менчи жакшы эле ылдамдыкты бере алат да. Айтайын деген оюм ошол интернетти өзүңүздөр да кийин сабакка пайдаланганга, балдар да аны пайдаланганга үйрөнгөнгө негизи уруксат берип, өзүңүздөр ошол уруксатты талап кылып, мына көрүп атабыз да, э? Бул акыркы жолку эмес, азыркы окумуштулардын алдын ала айткан жанагы божомолу боюнча адамзаты эпидемияга мурункуга караганда улам ылдам ушундай глобалдык чоң эпидемияларга кабылуу коркунучу бар да жакынкы учурда. Демек бул бүгүнкү окуп атканыбыз онлайн, бул баш эле. Демек онлайн окутуу биздин билим берүүнүн негизи бир түрү болуп калчыдай болуп атат да. Ошондуктан менин сунушум мектептерден ошол жанагы жогорку ылдамдыктагы интернетти, ал жерде бир эле Wi-Fi жетишсиз болот, ошол мектептин ичинде жанагы Wi-Fi тараткан түзмөктөрдү орнотуп, мектептин интернет инфраструктурасын жакшыртууга аябай талап кылышыңыздар керек. Бул биринчи кезекте сиздерге керек. Ошол, таштык менен сөзүм аяктадым. Рахмат Чырбек агай, бизге келип ушундай бүгүнкү күндөгү эң маанилүү орчундуу маселе болгон телефонду оорлоштурбай туура пайдалануу, бүгүнкү дистанттык окутуу формасында аны туура колдонуу боюнча жакшы бир баяндама, презентация көрсөтүп бердиңиз. Сиз үчүн сизге алкыш айталы, дагы бир башка бир темаларда чакырсак келип бересиз деген үмүттөбүз. Биз көрүшкөнчө деп турабыз. Рахмат. Тынчтык сиздерге да алкыш. Ушундай ага эжелер менен чогуу пикир бөлүшүп, ой алмашып, ушундай бир жакшы маек куруп бергениңе рахмат. Анда биз көрүшкөнчө деп туралы. Чөрөбек айдын ишине ийгилик. Урматтуу биздин көрөрмөндөр, мынакей бүгүн жогорудагы тема өзүңүздөр көрүп көргөндөй телефонду бүгүнкү дистанттык окутууда оорлоштурбай пайдалануу мындай оптималдуу ушул жөнүндө сөз кылдык. Эртең дагы биздин вебинар ушул саатта өзүңүздөр жакшы билип калгандай уланмакчы. Сиздер азыр бүгүнкү күнү деле же эртеңде, эрте менен деле сиздер атайын сунуштарды берсеңиздер болот. Биз сиздердин талапка ылайык теманы ушу зарылдыкка жараша өзгөртүүгө аракет кылабыз. Биз дагы мынакей күнүгө эске салып келаткандай карантин шартында мынакей үйдө отуруп эле вебинарды уюштуруп аткан кезибиз. Бул вебинарыбыз үйдөн чыкпай үйрөн деп аталат. Эгерде мынакей дистанттык окууда ар кандай көйгөйлөр болуп аткан болсо, сиздердин араңыздарда же болбосо сиздердин жакындарыңызда, тааныш билишиңиздер же болбосо кесиптештериңиздердин арасында болуп жаткан болсо, сиздер аркылуу бизге билдириңиздер. Биз аны сөзсүз түрдө эске алып дагы бир жолу кайталайбыз. Биз тажабайбыз кайталагандай, сиздер кайталагандан сиздердин сунушуңуздарга, сиздердин талабыңыздарга ылайык биздин вебинардын мындан аркы көчү уланмакчы. Кайрадан көрүшкөнчө, түнүңүздөр бейпил болсун.